Кудай Теңириң сага жана үй бүлөңө берген баардык жакшы нерселерге кубанып, элиңдин арасында жашаган лебилер жана келгиндер менен бирге көңүл ач. Жериңден алган түшүмдүн ондон бир бөлүгүн ондуктун жылы болгон үчүнчү жылы бөлүп алып, лебилерге, келгиндерге, жетимдерге, жесирлерге бер. Алар сенин жериңде тойгончо ичип жешсин. Анан Кудай Теңириңдин алдында мындай деп айт: «Мен сенин мага берген буйруктарың боюнча үйүмдө болгон нерселердин ыйык бөлүгүн алып, лебилерге, келгиндерге, жетимдерге, жесирлерге бердим. Мен сенин осуяттарыңдын баардыгын аткардым, аларды унуткан жокмун. Кайгыга батканымда андан жеген жокмун, аны таза эмес болуп турганымда жыйнаган жокмун, андан өлгөндөр үчүн берген жокмун. Кудай Теңиримдин тилин алып, сенин мага берген осуяттарыңдын баардыгын аткардым». Ыйык жайыңдан, асмандан бизге назар салып, өз элиң Ысрайылга жана ата бабаларыбызга убада кылып, бизге берген сүт менен бал аккан жерге батаңды бер.